Dağbır жалы, ассаламу алейкум. Бишкек Кабар каналынын көрөрмандары, алыскы жактан көрүп жаткан биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн 2020 жылдын 31 майы, вторник, Бишкек. Япошкаларды көрсөтүүнүн 3-чү бөлүгүн баштайбыз. Адаттагыдай эле кайрадан автоунаалар көп чыгууда. Биз менен чогуу болуңуздар. Биз көрсөтүүнү баштайбыз. Биринчи мына ушул базарда аралап жүрүп, ушул Toyota East, Diana стационарда Истти көрүп алып, ушул Исттен баштайын деп чачтым. 190 пробег, жылы 2004-2005, басы 5300 доллар, номери 705-26-26-78. Бул эмнесин жазыш керек азыр? Айдаш эле керек болсо керек. Айдаш керек. Болуш канча болот? Болушу 5 окончательный. Окончательный басы 5000 доллар. Бирок машинанын системасы бирок короз экен бирок. Дел. Артында агасы көрөбүз. Помпер крылосунда же эшиктеринде бир сызылган, урулган жери жок. Таза, титан дискада. Honda Step Rf 1 жылы 99, 2 объем, 280 000 сом. Номери 705-05-72-83. Mazda Demio, жылы 2005, объем 1.3, 3700 доллар, номери 558-15-92-92. Ушул эле номерди 0708 менен дагы терсеңиздер болот. Болушу канча болот мына болушу? Болушу келишимдүү түрдө түшүп беребиз дейт. Дагы бир достун сураныч боюнча дагы бир Демионду көрсөтөбүз достор. Жылы 2003, объем 1.3, 3300 доллар, номери 708-15-92-92. Болушу канча болот болушу? Болушу 3200 болот. 3200 доллар болот дейт. Дагы бир ак түстө Toyota East, жылы 2003, 1.3, 4500 доллар, номери 0706-06-66. YouTube'тан Бишкек кабар. Болушу 4400 доллар дейт. Honda CR-V'ni көрсөтөбүз достор. Правырыл жылы 2002, 2 объем, басы айтылыш басы 5.3. Болушу канча экен? Болушу 4.5га берели, ой 4.7ге берели. 4.7ге беребиз деп. Крутасы механика. Номерди жазып алыңыздар. Honda Step Wagon, спала кара түстө, жылы 2004, 2 объем, 6900 доллар, номери 706-10-09-90. Ал тартпай эле койгулачы дейт, анда өчүрүп салабыз. Honda Accord, жылы 2002, 2 объем, 5100 доллар, номери 709-97-77-27. Toyota Vinom, жылы 2002, объем 3, автомат, расход 11-13, басы 7500 доллар, номери 0720-20-86. Toyota Vinom басы срочно сатылат дейт. Газ бензин жылы 2005, объем 3, 6500, номери 708-81-81-81.
Mazda Demio 2004, объем 1394 пробег, $3400, консенер штеттед, номер 78-97-74-90. Nissan March, жылы 2003, объем 1.4, автомат, 197 пробег, басы $3000, номері 502-26-74-74. Toyota Vinnom, жылы 2002. Объем 3, $5700, номер 0490-55-97. Subaru Legacy B5, жылы 2005, екі объем, 184 пробег, расход 10-13, $4900, номер 0553-10-10. Хума Дзэйн, престиж, жылы 2002, 3 объем, кристальник, баса $5400, номеры 709-35-70-00. Мотордың жүрішін қараңыздар, 3 объем, өте тыныш жүреді, шляпаны келтіріп көріп тұрмын жаға. Алды сәйдің болу шығанды кәмекі? Болу шо $5200. Кожының салоны. Хонна Корт, жылы 2003, 2004. Пробег 226, бас $6500, номері 704-50-88-70. Акордың болу шығанды кәмекі? Алты. Бұл шо, ото. Honda Saber, жылы 2003, 2.5 автомат, расход 10-12, басы 3.7 сұрап жаттыр, номері 707-89-66-04. Бұл шо, қанжа кәмекі? $3400. Nissan Elgrand, срочно сатылады, жылы 2004, объем 3.5, расход 12-13, трассада 9-10 мет, 245 пробег, басы $5500, номері 777-61-93-17. Болу шығанды кәм? Бұл үшін 5 болды. Subaru Forester 2003, 2 объем, 5 турбина, коробка автомат, полный ксанон, консенер бар, басы $5300, номері. Хондасы Абсолют, жылы 2003, 2004, басы $4800, номері 0516-76-16. Болу шығанды кем мұны? Болу шы, 4.5-ға береміз. 4.5-ға береміз. Қазір салонда ғаш көреміз.
Toyota Opa автоунасы жылы 2004 номер 18 баасы 5500 доллар номери 0500 16 76 16 Honda Elysium жылы 2004 объем 3 7200 доллар номер 705 77 99 97 Достор, биздин бул чыгарышыбыз аягына чыкты. Видеолор сиздерге жакпаса, лайк басып коюңуздар. Биз кийинки чыгарышты көрсөтүп улантабыз.